всех исторических моментов и каждого слова. То есть это было все очень важно. И сейчас небольшая презентация по самой работе, да, по определенному моменту. Да, а сейчас мама сама расскажет, да, о чем расскажу, как было. Для меня, когда я начала, когда мама писала и читала мне свои стихи, это для меня было что-то такое загадочное, что-то такое сверхъестественное, да, когда человек берет какие-то слова и складывает в стихи. Вот. И потом у меня это каким-то образом открылось, наверное, это тоже какой-то подарок свыше идет. Я тоже начала писать, но я писала в стол, а в 2012 году по семейным обстоятельствам я приехала сюда, в Россию, как и все наши соотечественники, работать. И мое второе дыхание открылось, когда именно вот при приезде здесь, сюда. Почему? Я так думаю, что это открылось от тоски по родине, по детям своим, по родителям. Вообще от тоски оно у меня открылось и начались складываться стихи. При том, когда я писала на киргизском языке, на русском я тоже начала пытаться писать, какие-то первые шаги делала. Конечно, они были очень такие слабые, робкие, но я писала это все от души, высказывала свои мнения, свои какие-то переживания, все это в стихах высказывала. Затем так получилось, что тоже, наверное, во время пандемии каким-то образом я узнала, что можно поступить в институт Горького, наш здесь литературный институт, и я поступила на высшие курсы. Я, конечно, и не мечтала, думала, попытаюсь, как получится, так получится. А как получилось, что меня приняли. И вот этот труд, двухлетний труд, он был очень, конечно, это все было в сжатом формате. То есть, если другие студенты учились и изучали вот эту саму литературную жанр и так далее, все секреты в течение 5 лет, то мы поступали с высшим образованием, то есть это второе наше высшее образование получается. Это все в сжатой форме. И, конечно, это было очень интересно, но в то же время были, конечно, свои трудности, и мы учились в онлайн-формате. Потому что все было закрыто, как мы все помним. Вот. И после, когда я уже начала более-менее разбираться в стихотворениях, я начала искать сложные формы. То есть палиндром, вот Елена Кацуба, да, мы все знаем, вот как она писала. То есть я начала, для меня надо было что-то усложнить, именно стихосложение, что-то узнать поглубже. И я тоже попыталась написать стихотворение, где конец буквы начиналось началом второго слова. То есть ата, апа, азыр, рахат, тават, тарбиалап, перзентин. То есть последнее каждое слово было первым, то есть вот так. И эти были мои первые попытки. И так получилось, что благодаря Джамал Сабаевой я познакомилась с Валерием Абгаровичем, и была подготовка к выпуску сборника «Москва, Бишкек. Две столицы». И Джамал Сабаева мне сказала: ты можешь перевести графические стихи, я не могу, и других тоже не нашла, она меня обязала просто, чтобы я перевела. И так получилось, что хочешь, не хочешь, надо делать, надо обязательно перевести. Конечно, это было мне страшно очень, это какие-то, графические, это было очень тяжело, как загадка, но начала разбираться. Я очень благодарна Валерию Абгаровичу за то, что он меня начал учить, то есть всем хитростям, всем тонкостям графических стихов. И я думаю, что вот эти первые попытки перевода получились. Валерий Абгарович сам скажет. А потом в прошлом году мы снова
договорились, и он предложил перевести уже целый ряд стихотворений, которые начинаются от первобытного человека. Я здесь, с вашего разрешения, прочту, чтобы более точно было, как это было. Перевод книги, именно вот этой книги, стал для меня не только проектом, а настоящим путешествием во времени, по истории России, начиная с первобытного человека, который проживал на территории нынешнего Алтайского края чуть ли не 200 тысяч лет назад. То есть с тех времен еще палеолит и так далее, вот эти эры начинались. И они затронули развитие российской государственности, конечно, величие. Также были не обойдены вниманием трагические страницы прошлого, выраженные в литературной форме. Эти стихи не вымышленные, они основаны не только на официальных документах, но и на событиях жизни. То есть Иван Грозный, то есть какие там Петр I и так далее, вот, самые такие исторические личности, а их жизни были взяты, сжаты в 4 стиши. Я сейчас расскажу, как оно выглядит. Вот. То есть в достоверности можно сомневаться, но исторические факты, то есть неоспоримые факты есть. И, конечно, было уделено внимание развитию городов, даже сословий людей, их мироощущениям, и оно даже принимало иногда мистическую форму. А произведения эти все были представлены, которые перевелись, они публиковались в журналах ранее, в альманахах и переведены на армянский, непальский, осетинский и теперь на киргизский языки. Эти поэзиографические произведения Валерий Абгарович именует кварами, то есть это его как бы название кварами. Слово квар на мертвом языке эсперанто означает 4, и множественного числа оно не имеет. Композиции не всегда в 4 стиха, но все квары четырехсторонние. Эта стихотворная форма с вертикальным расположением букв заимствована из японской поэзии, то есть оттуда заимствовано. Большинство стихов в 3 строки по 5-7-5 слогов. И сгруппированные тексты поясняют каждое отдельное событие или явление различных сторон. 5 квар, вот из этих переводов 5 квар были переведены ранее, которые я сказала, в 2 столицы книги. Также я думаю, что нашим читателям киргизским будет очень интересна новая форма жанра, именно поэтический жанр в литературе, думаю, что будет очень интересно. Для перевода этих четверостишей это было для меня в новинку. Я сначала перевела как бы просто в построчном виде. Ну, думаю, легко и легко там слова перевел и все. А потом, когда начала я вникать в это, оно имело глубокий смысл. И как и в других языках, наш киргизский язык очень богат словами, которые не переводятся на другие языки. Оно имеет много значений. И если мы изменим одну букву или же даже ударение, оно уже имеет другой смысл. Поэтому вот в этом плане мне было очень тяжело переводить. Я сопоставляла слова, искала слова, которые применялись, мертвые слова, то есть применяемые ранее нашим киргизским языком. И самое главное, многие говорят, у нас я применила словарь из 51 тысячи слов, словарь Юдахина. Я почему подчеркиваю, потому что есть много словарей наших киргизских, и где-то смысл, может быть, изменился, ну, на несколько, может быть, градусов или так, смысл. Поэтому я подчеркиваю, что именно применялся словарь Юдахина. Также, когда корректировала, когда уже работала в чистовом варианте, я применяла уже другие слова, сопоставляла, создавала вот эту графику, то есть оно должно было идти. Очень старалась, Валерий Абгарович знает, чтобы оно было похоже в оригинале, как все переводчики мы знаем, что перевод должен быть похож один в один, это в лучшем случае, конечно,
на оригинал. Я очень старалась, но были некоторые слова, которые наш киргизский, например, если на русском одна буква или, вернее, 3 буквы означала какой-то смысл, это было наши 3 длинных слова. Или же наоборот. Поэтому и приходилось вот лавировать, искать, и в некоторых местах вот эта графика чуть-чуть измененная. Было очень сложно. Вот. И я хочу предоставить слово автору Валерию Акаровичу Галичину. Спасибо. Но я хочу сказать, что мы не ожидали, конечно, что работа будет такой сложной. На самом деле, как бы было понятно вроде, когда Айнура за это дело взялась, она казалось ей, что будет просто. И мне казалось, что это будет проще гораздо, потому что на самом деле слова кыргызские точно так же приходилось как-то встраивать, чтобы они принимали графическую форму. Поэтому мне самому приходилось в словарь смотреть, что, как, где как написано, подбирать какие-то тоже дополнительные слова. Поэтому сам проект вообще у меня, он составляет порядка 80 работ. Да? Здесь, собственно говоря, ну, физически, конечно, силы не беспредельные, людские. Поэтому мы вроде где-то порядка 30 ограничились, чуть больше у нас 31, по-моему, работы. И, в принципе, потому что должен был какой-то предел. Исторически начало понятно, когда кончили мы на Ельцине, потому что решили, что не будем мы дальше лезть в политику уже к сегодняшнему дню, достаточно вполне этого хватит. И поэтому, значит, более-менее как-то постарались отразить. Мне очень приятно, что вообще, что моя работа нашла отклик и, в общем, на другом языке. И я надеюсь, что это послужит дальнейшему развитию отношений, потому что, ведь я уже говорил, Айнура, началось с того, что мы делали сначала сборник «Две столицы» билингу на русском и кыргызском языках, где авторы Москвы писали о Москве, а кыргызские авторы писали о Бишкеке. Поэтому вот, в принципе, вот это самое, и вот так мы познакомились, с друг другом встретились, нашли общий язык. И еще бы хотелось мне сказать пару слов о том, что человек, который был редактором, Верстковой занимался, Людмила Осокина, потому что она тоже не ожидала, что она все думала, что все это быстро. Я-то думал, я говорю, что, говорит, вот получше рисунки одни, другие, все картинки одни, разместила картинки, каких проблем. Но на самом деле перевод был очень сложный, Айнура постоянно его совершенствовала, и это, конечно, вызывало некоторое напряжение. Но, тем не менее, значит, в результате я считаю, что текст получился удачный. Мне нравится, как все это было сделано. Я надеюсь, что наши усилия были потрачены не зря. Надеюсь, что проект, вот это у нас уже второй проект получается, с Кыргызией. Я думаю, что мы на этом не остановимся, может быть, еще сделаем какой-нибудь проект, потому что, в принципе, нам говорили о том, что вот это первое было билингва, которая двуязычная, Москва-Бишкек, за последние 10 лет такого ничего не было. Вот это еще одна книга, я так подозреваю, новых тоже пока не появилось. Я думаю, что, в принципе, мы готовы к сотрудничеству, так что будем развивать наши отношения. Я хочу предоставить следующее слово нашему редактору, корректору, нашей дорогой Людмиле Осокиной, которая проделала тоже огромную работу, чтобы эта книга состоялась. Ее оформление – это все благодаря нашей Людмиле Осокиной. Да, я, конечно, взялась за этот проект, думала, что все легко, там всего лишь картинки. Но в итоге пришлось, как говорится, попотеть. Где-то больше месяца над этим работал. Понимаете, даже вот здесь вот уже видно, русский текст и киргизский не совпадают.
и вот слова, и вот приходится вот как-то вот вот так вот как-то жонглировать, очень сложно, особенно вот этот вот словарь, как-то просто. Но в итоге все-таки мы совместными усилиями с Айнурой и с Валерием все сделали, книжка вышла, слава Богу, красивая очень, интересная, вот, так что вот так. Знаю, что мы любим красивые платки. Пожалуйста. Огромное спасибо за ваш труд, за ваш саламатсыздар бы. Biz uақытыны бат эле күткөн жокпуз. Кечирим сурайбыз, анткени биякта убакыт ченел болгондуктан кош келипсиздер. Баарыңарга чын жүрөктөн ыраазычылыгымды билдирем. Чоң рахмат. Моя мама, как я выше говорила, она тоже поэтесса, она отправила видео поздравления, она счастлива очень, и я хочу предложить ее поздравления. Вот моя мамочка, ей 80 лет в этом году исполнилось. Айнура, алтын кызым, кандай, бүгүнкү китептин бет ачары менен куттуктайм. 2 жыл эмгектенген күнү түнү, эмгектенген эмгегиң бар колуңа тийип, бүгүн ошонун кубанычыңды эл менен, бир туугандарың менен жана өзүңдүн калемдештериң, жакшы көргөн теңтуштарың, жакшы көргөн замандаштарың менен бөлүшүп турганыңа мен дагы өз кубанычымды тең бөлүшкүм келет сени менен. Ушунчалык эмгегиңди баалап, ар бир сөздү, ар бир тилдин, эки тилдин ортосундагы ар бир сөздү терип, ошонун кандай мааниси бар экенин, ошонун баарын тең бири-бирине жалгаштырып, ошол китебиңди чыгарып отурасың. Саган дагы мен сенин менен сыймыктанам. Сендей кызым бар экенине мен дагы кубанычтамын, алтыным. Дайым ушинтип жаркырап жайнап чыгармачылыгың өсө берсин. Чыгармачылыгың дайыма алга жүрө берсин. Сени менен жакшылыгыңды тилектеш болгон энең Алымкан. Это поэтесса Наталья Бесос, Германия. Она тоже меня поздравила, видео поздравления отправила. Добрый день или вечер, уважаемые дамы и господа, дорогая Айнура. В первую очередь, конечно, я хочу поздравить дорогую нашу уважаемую коллегу Айнуру Бекболатову с такой знаменательной датой или событием, которое она сейчас проводит. Это презентация ее книг. Хочу пожелать дальнейших творческих успехов, всего самого-самого наилучшего и подчеркнуть также, что за книги она презентует сегодня. Вы знаете, я обратила внимание, что это довольно необычайные книги. Я хочу вам очень коротко зачитать. В книге в географической и поэтической форме представлена история России, начиная с упоминания первобытного человека, проживающего в Денисовской пещере на территории нынешнего Алтайского края чуть ли не 200 тысяч лет назад. Следы этой утерянной ветви человечества сохранились только в России. И рассказывается о первых божествах и до славянской письменности. Вы только представьте, какой масштаб охватывается в переводе вот этой книги. Тем более, что книга в графической и в стихотворной форме. Это, наверное, тройная нагрузка для переводчика. И вот наша уважаемая Айнура взялась за этот сложнейший труд и с успехом его выполнила. Я хочу поздравить ее с таким огромным успехом, за ее трудолюбие, пожелать ей счастья, здоровья и дальнейших творческих успехов. Приветствую всех, желаю вам всего самого наилучшего. Это была Наталья Бесос из Германии.
моя младшая доченька тоже поздравляет. Добрый день, меня зовут Асалай. Я младшая дочка Айнуры Беполтова. И я хотела поздравить свою мамочку с публикацией переводов, а также пожелать творческих успехов, здоровья и процветания в этом прекрасном деле. Айнура, поздравляю тебя с этим днем. Желаю творческих успехов. Творчество – это мир фантазий, эмоций, чувств. Желаю тебе не терять своего энтузиазма и вдохновения творить. Пусть не устают ни тело, ни душа. Пусть каждый день открывает перед тобой мир фантазий, гениальных идей. Пусть успех не покидает тебя никогда. Я хочу также сейчас дать слово человеку, который немаловажную роль играет в моем творчестве. Это даже главный мой корректор, мой подсказчик, мой учитель своего рода, Михайловская Татьяна Георгиевна. Дорогие друзья, к сожалению, второй книжки, которую перевела Айнура, я не видела. Но над первой действительно много пришлось трудиться и автору, и переводчику, и человеку, который это все верстал и приводил в книжный вариант. Это очень трудная работа, и, честно говоря, даже вообразить сложно, насколько поэзию, в которой задействовано не просто слово, но и графика, визуальность, сложно переводить, не говоря уже про темы, сложно переводить на другой язык. Поэзия вообще трудно поддается переводу, но смелость города берет. Поэтому я поздравляю Нуру с большим успехом, большой, я бы сказала, удачей в этой работе. И дай Бог и дальше, чтобы еще было много таких работ и собственных тоже, не только переводных, но и собственных. Надеюсь, следующая презентация будет еще собственной книги. Да. И это я желаю от всей души. Спасибо. Я хочу предоставить слово Опекиной. Друзья, я президент Интернациональной академии современной культуры. Здравствуйте все. Со стороны легонечко мы наблюдаем за творчеством этого человека, иных присутствующих здесь. Вы знаете, вы делаете большое дело, вы едините наши народы. А наша Айнурочка, она вообще взяла очень большую высоту. Вот Валерий Абгарович, ведь он новатор, он не просто вот такой поэт, это новатор, у него есть какой-то... Как это называется ваше творчество-то? Его и не выговоришь. У меня есть толстая книга его произведений. Я, русскоязычный литератор, профессиональный литератор, я затрудняюсь это прочесть. А человек смог не только прочесть, вникнуть, перевести. Это громаднейший труд, в котором, безусловно, участвовали и Валентина, и другие. Помощники у него были хорошие, хочу отметить, хорошие. Так, Людмила, да, Людмила, я, простите, неправильно вас назвала. Благодарственное письмо для начала, благодарственное письмо от нашей академии. Друзья, вот это не просто бумажка, это признание ее таланта, ее творчества. Надо к этим бумажкам относиться с большим уважением. Как говорит один наш академик, доктор там двух наук, мир, у нас академия, которая представляет как бы культуру во всех ее направлениях. У нас и спортсмены, и политики, ну кто только. Так вот он говорит, что вот такие общественные награды, они гораздо ценнее даже государственных. Общество вас признает. Спасибо вам большое. Спасибо вам. Неожиданное признание, огромное спасибо. Буду
буду стараться оправдывать ваше доверие и писать, переводить и более большие рамки брать. Спасибо большое. Очень приятно. С вашего разрешения, давайте мы сейчас чуть-чуть разбавим музыкой. Здесь я приглашаю нашу преподавателя, коммузиста, Дастанчи Айдаркулова Нурзат. Айнұрежан чарманчылык кечеси менен чын жүрөктөн куттуктайм. Биздин Асыл Орда фольклордук ансамблдин Кудай берсе эжеке солисти болот. Ырдатыкта чыгарабыз, башка жактан да талантын көрөсүздөр. Анда ошо биздин Асыл Ордонун атынан кичине болсо да белек кабыл алып коюңуз и музыкадан белек кабыл алып кетиңиздер. Карамолдо атабыздын Орозовдун Ибарат деген чыгармасын айтып берейин анда. Зайнидин Иманалиев агайдын Пейл вальс деген чыгармасын айтып берейин. Баарыбыз ошол мына чыгармачылык кече менен Айнур эжекени куттуктап келдик. Дагы бир жолу Айнур эжени куттуктайм. Чыгармачылык кечеси кут болсун, кут алып келген. Оңдуу эжекелерибизден болсун. Эл акыны болсун Кудай берсе. Ошол күндөрдө дагы ошо Айнур эженин жанында ошо күчүнө күч, демине дем кошуп, ошо жакшы бир ыйык сахналардан көрүшөт да. Sanası sevgileri
бақыт екен, жалаңаш жүрбегін соң кигенің жақұт екен, бір келіп қайра кетер, келген кез ұшып келген, жашоға құмар күн, бұл дүйнің бейіш екен, бейіш екен, тоқ бейіл жүрөлүчөй, жүрөлүчөй, жетер біз ел жоқ барда, көрербіз бұйырғанын, ей, бұйырғанын. Бұл өмір тозылмаса, бұл өмір тозылмаса, ай, тозылмаса. Бұл өмір тозылмаса, ай, тозылмаса. Вдохновившись после перевода графических стихов, я начала писать, то есть усложнять свое стихописание и начала на киргизском языке уже в графическом стиле. Тут как где-то показано, Чавандес Бала — это парень, который участвует на скачках на коне. Парень, как молодой, всадник, да. Тут про него написано, то есть я хочу как показать здесь вот. Чавандес Бала. Дамқан атып туяқтан, тұлпар сызат талада, шамал менен достошып бара жатат аларда. Чавандесі жаш бала, içinde топту ярышқан, шашылған алмараға, көрінді қараан алыстан. Чабдар бүліп келе таттан осынан от бүркіп, бүткіл бойы кебелбей, берілет қой бой үркіп. Атқан оқтой мараға, жетіп келді Чавандес, қараанда байқалғаны тың балаға тең келбес. Здесь слова талада и шамалда, основание здесь 2А. То есть оно читается талада. И нижнее слово шамал. То есть тут такая графика. Тут так, жарышкан, шашылган. Тут тоже они по смыслу другие, смысл слов другой, но они буквы одинаковые, основание одно. Жарышкан, тут А-И-А-Н, то есть основание и шашылган. Так, дальше также. Бюркүп, бүткүл. Бюркүп, то есть он огонь извержает. Бүткүль — это все его тело. Казалось бы, они совсем разные слова, но тем не менее тут основа бюкү на нашем ü. Бюкү. Бюркүп, бүткүл. И следующее это чавандес и харандавай. Чавандес — это всадник, харандавай — это недосягаемый. Тоже слова совсем разные, но тем не менее у них основа А-А-Н-Д. Поэтому чавандес, харандавай. То есть такой получился стиль. Ну, я представила, зимой здесь очень красиво, я тут представляю вообще в природе и деревья, и кусты, все представляю как молодую девушку или же парня и одеваю их красиво. То такие парчевые одежду, платки белоснежные, пуховые и так далее. Тартулайын табиғаттан бір үзім, ыр саптарын бағып жүргем жүрөктө, сүрөттөйін, қыш мезгилин шөкөттөп, қиялымда, қыл ғалемді түрлөнтө. Тут тоже такой же графика такая же идет. Жердин бетин ақ мамыққа орогон, қыш мезгили бір өзүнчө керемет. Мелтіресе көк асман кебелбей, табиғатта бешігінде терметет. Асқа толыр көккө созып чоқусын, көз тайғылтқан парча чанында, қойнуна айтпа сырын жашырып, өзөндөрда сыйқыр түштің торында. Ақ жолықчан үлпілдөгөн қайыңдар, сеңселишип жақуттарын кейішпеген, қарға қончут болса да, тазим қылып бұтақтарын ийишкен. Получается, на киргизском языке такие у меня начинания стиха.
Первая книга моя была сборник такой робкий, «Аламга жол» называется. Я его в 19 году выпустила. Там вошли стихи, более где-то 120 стихов. Ну, это мой первый был шаг. Второй, в 2020 году, во время пандемии, мне когда позвонил Асати Лава, наш известный художник, европейский художник мы называем, он предложил перевести его книгу-альбом. И я не знала, что это такое. Я, конечно, думала, ну там биография, если 5-10 страниц. Ну, думаю, хорошо, ладно. Он прислал. Я прочитала, и я там ахнула. Там были написаны чисто исконными киргизскими словами, а писатель Амирбек Усманов, переводчик, профессор, журналист, публицист, он живет в Праге. И благодаря моей мамочке, потому что она читала Манас много, и тем более она уже, как мы считаем, древняя, да, с советских времен, она использовала те слова, которые мы сейчас забытые слова. Но эти слова у меня были всегда на слуху, и когда я начала читать, они мне, конечно, казались легко, да, легко, вроде я понимаю это все, а когда я начала переводить, я просто была тоже в ступоре, не существовали переводы на некоторые слова, но тем не менее пришлось потрудиться и перевела презентацию книги Асати Лава, они сами сделали без меня, я была дома. Я хочу, почему я хочу, здесь в картине его про мать, я здесь просто не сделала, тут во время войны, мы все знаем, вся наша советская страна стала на защиту Родины. Родина наша была Россия, то есть мы все были СССР. Все мы были люди одной планеты, СССР. И с каждой семьи в то время, в наше время, вернее, во время войны уходили воевать, защищать Родину сыны, отцы, дети. И у одной женщины, по картине, как я вот увидела, единственный сын ушел на войну и не вернулся. Это уже новый вариант. Я увидела в старом варианте Асати Лава свои работы как бы изменял, совершенствовал. Это уже новый вариант. А в старом варианте там бабушка в стареньком платке, в растрепанном таком жилетике, и у нее здесь рука большая, как хумус. Почему? Это рука рабочего класса того времени, который поднимала нашу страну из руин после войны. И я хочу прочитать стих, вдохновившись, увидев это картину, я написала стихотворение на киргизском. Гүтү, ожидание. И я прочту еще на русском, на русский язык перевел постоянно мой учитель тоже, Азнор Азретович Сарбашев, Кабардино-Балкарии, с Нальчика. Он мне очень помогает, он переводит мои стихи с киргизского на русский языки. На киргизском, на оригинале прочту. Миллион өмір қиылған, түгейлер жүріп айрылған, зайыптар, қартаң, жетімдер, фашистік тұмо айынан. Соғышқа кеткен баласы, кечікпей жазат алғатты, үш бұрышту қатты көтеріп, шашылып келет почтачы. Қуана чалып тамаша сүйінші сұрайды енеден, байычы сынат қайрадан, оқу шығатты, балам, сен. Енеке, аман жүремін, қуалайым жоны жолымдан, атқылап қырып жоғытым, жек сұрлар өлет қолымдан. Ақырқы қаттың келгені 15 жыл болды тезеле. Көзінің майын кетіріп, енеке бүтөт телмире, қареги толып қайғыға, көзінен жашы тараған, қомызын қолды абайлап, баладай ене қармаған. Жалғыздан қалған ермеги, үміттен арсыз күн өтөт. Балам келсе, чертет деп, ертегеч тынбай сүйлөшөт. Аппақ жолық башында кемселді киіп жаңысын, жол тосып, бүгін келет деп, көйнөктің бет шайысын. Кетсе да құнар өңінен, чарчабайт ене жүрегі, сүрөттү қарайт, жалбарып, күдөрін ене үзбөдү. Күдөрін ечбір үзбөдү. Ожидание. Миллионы оборванных жизней. Семьи война раскидала, жен, стариков и детей. Фашистская чума разбросала.
Сын, ушедший на эту войну, без задержки весточку шлет. Треугольник такой долгожданный, почтальон в своей сумке несет. Радостно требуя свинчу, письмо женщине он подносит. Почтальона благодаря, прочитать письмо она просит. Матушка, я жив и здоров, изгоняю врагов с пути. Не жалею их и истребляю, не даю от меня уйти. С тех пор, как пришло письмо, 15 лет уж улетели вдаль. Материнские сохнут глаза, поселились в них грусть, печаль. От ночей бессонных устали глаза, но слез не видать. От сына туму застался, как дитя прижимает мать единственного сына память. Надеется, мать и ждет, сынок вернется, сыграет, с хумузом беседу ведет. Белый платок и наряды, как на праздник спешит надевать. Вдруг сегодня сынок вернется, как я буду его встречать? Лицо матери все в морщинках, но сердце еще не стареет. Фотографию сына гладит и надежду в душе лелеет. И надежду пока еще лелеет. Нашему вот, известному художнику Сатиле Шибайлова. Добрый день, дорогие гости, земляки, сестренки, братья. Ну и торжественный такой знаменитый день моим харнашем, моей сестренкой, поэтессы, в прошлом вечере, как встретились. Я очень рад, как меня пригласил. Мишан, хочу сказать, что наши сестренки знакомства началось только здесь. Раньше мы друг друга не знали, свое творчество нет, что она пишет, что я рисую. Так как здесь эта судьба свела, здесь мы встретились. А мне там это было такое, что я уже 43 года живу, и работаю там творчество 45 лет. Мне там друзья сказали, твою книгу выпустим, альбом. И мы стали искать с киргизского на русского переводчика. А потом искали там несколько переводчиков, как говорится, литературоведов, языковедов киргизского. Искали их записи, их перевод мы дали. Несколько переводили, но вот это то, что она говорила, Аурбек Усман, он уже больше 20 лет работает, это в Радио Свободы, живет в Америке и в Чехии, гражданин Чехии. Он сказал, говорит, давайте выпустим свой альбом. Я так и начал искать. И в итоге несколько переводчиков наших землячков, Акынов, вот это Адабиатчина, остановился Айнура. Мы начали работать так, там очень много на киргизском языке, исконно, да, традиционным киргизским языком. Единственный ее перевод понравился и начали работать. И благодаря его, вот это из киргизского на русского перевода, и наш вот этот автор, Андрей очень был доволен. И благодаря его то, что книгу выпустили в малом тираже, быстро так распространили. Том единственное, что здесь в этом книге там компьютера было нормальный цвет, нормальное отношение световой передачи, все это было нормально. Перепечатать темную стало только некачественным, который для художника это нюансы светового решения, все это самое главное было, но благодаря его моей книге издалась. И там я очень рад, что меня пригласило. То, что я думаю, это твой творческий, поэтический творчество только началось. Я думаю, только вот каждый художник, каждый творческий человек свой ищет свой метод выражения. И в поэтическом жанре или в художестве это было как-то свое творческое лицо. Вот Маяковский тоже по-другому писал. Своему вот это соответствие того творческому революционному времени. Ну, такое же вот то, что сейчас мы увидели такие это, поэтические расстановки букв, мы там из стихотворения это выражает это, я думаю, только тебе, единственное, который я знаю, единственное, это ты, в киргизском поэтическом жанре, это можешь
то, что ищет свое пути, свое выражение, как говорится, в поэтическом жанре. Мы желаем тебе ваших успехов. Я думаю, что в следующий раз еще в более больших аудиториях, еще более твоим творческим успехами в поэтическом жанре. Желаю успехов, Спасибо. благополучия, с тобой гордимся. Как бы округляя переводческую деятельность, я хотела бы еще прочитать перевод стиха Османова Кайса. Сейчас дочка, я буду на киргизском читать, а она будет на русском читать. Османов Кайса — это поэт, прозаик, публицист, тоже Кабардино-Балкарии, с Нальчика. Я перевела его стихотворение «Послание женщинам». Послание женщинам. Для вас встают светлые рассветы, о женщины. Силер үчүн ак таңдар атат нур чачып, о айымдар. Для вас солнце дает свое тепло, о женщины. Силер үчүн жылуулук берет күн дагы, о айымдар. Для вас луна озаряет темную ночь, о женщины. Силер үчүн караңгы түндө ай жанат, о айымдар. Для вас звезды сверкают в ночи, о женщины. Силер үчүн жаркырайт түндө жылдыздар, о айымдар. Для вас текут прозрачные реки и ручьи, о женщины. Силер үчүн мөлдүр булак дайра агат, о айымдар. Для вас солнце лучи улыбаются, о женщины. Силер үчүн жылмаят күндүн нурлары, о айымдар. Любовные песни слагают, о женщины. Силер үчүн жазылат сүйүү ырлары, о айымдар. Для вас поднимают бокалы хрустальные, о женщины. Силер үчүн кагышат хрусталь бокалы, о айымдар. Для вас приходят зеленые весны, о женщины. Силер үчүн жашыл көйнөк кийет жаздагы, о айымдар. Для вас сады цветочные расцветают, о женщины. Силер үчүн ар дайым гүлдөйт гүл багы, о айымдар. Для вас говорят пожелания добрые, о женщины. Силерге айтылат жакшы тилектер, о айымдар. Вы для любви созданы, прекрасные творения, о женщины. Силер сүйүүгө жаралган керемет жансыңар, о айымдар. Көрдүңөр, Германиядагы акын жазуучу, котормочу айым, ошонун дагы бир ырым которду эле «Пламя веры». Пламя веры. Когда горит нас пламя веры, мы сами в жизни строим сказки, преодолеем все барьеры, достигнем цели без опаски. Когда горит нас пламя веры, мы строим планы, достигаем, меняем образ и манеры, самих себя вновь покоряем. Когда горит нас пламя веры, идем вперед к мечте цветущей, меняем строй, погоду, сферу для поколений всех грядущих. Мы звезды, как цветы срываем, на пике славы, века, эры. Самих себя мы возрождаем, когда горит в нас пламя веры. Ишеничтин жалыны, жалындаса ишеничтин жалыны, жашообузду жомоктордой салабыз. Жеңип келип тоскоолдуктун бардыгын максаттарга биз чечкүндө барабыз. Жалындаса ишеничтин жалыны, ашырабыз тилектерди жүзөөгө. Жашообузду түп тамырдан өзгөртүп, бел байлайбыз эрк кайратты түзөөгө. Жалындаса ишеничтин жалыны, кыялдардын гүлүн терип келебиз, өзгөртөбүз жашообуздун ырайын, келечекке күрдөөл жашоо беребиз. Жылдыздарды гүл сыяктуу биз үзүп, эралардын бийик чоку агымын
өзүбүздү жандандырып кайрадан жалындатсак ишеничтин жалынын. Я на этом презентацию хочу округлить и слово дать нашим гостям. Аксакалдардын эрте алдыга келин сизге. Geçe gelgenler, Mutlu, Aynura, Çağrı'nın olsun, bunday kitaplarının bölüm çıkar, birle çekmeyi işleyelim kısım, daim bergen buna, her bir adamda uday yaratkanda 1%'ten talant üretken. Bu 99% emgek ketkende, açılat ketkende. Böyle odası da, durmuşta böyle biliyoruz da, kim kanday. Şu senin bugün Kutuktayımın muğandır kolumuz kırırsa muğandır kolumdan kutuktayımın çetindir gelirler maksarlar kreşinin altına kutu aytam mınal elektron fevralayında bizden Akbatı degen gazetesi çıkıp otat 16 betten 7 san çıktı 8 san çıkaralım da şoğa sağa soru verip seni çıkaralım. Burasılar bazı bir şey şu seni çağırmasını şu gazeteye çağırıyor. Мне предоставляют страницу в газете «Ахбата», которая выпускается здесь у нас в Москве. Да, мы уже в Москве. Во всем мире практически. И оно распространяется во всем мире, и мне дают страницу или полосу. Нет, он обещает страницу. Спасибо огромное, это большой подарок. Котормочулук жаакта дагы көп эмгек кылып жүргөн, көп жылдан бери ушу жерде котормочулардын сап башында турган биздин Акрамовдук переводчик здесь в Москве много лет, он один из тоже главных переводчиков с русского на черкесский язык. Добрый день, дорогие гости. Арбаңыздар. Құтырма майғыр көйіп тұрат моторға деп біздің ағаларымыз Рамес Рысқұлов жазып кеткен екен. Құтырма іші бұл өте емесі көп түйшікті іш. Бірақ біздің оқырмандар көбінше мәні бермейді. Біреудің құтырып қойғанда деп бұндай үстіріктен мәміле бергендерін де оқып қаласыздар. Бірақ сен тем более Айнура бұл Валерий Абгаровичті отырып бастағаның бұл өзі меніңше бір ерлік деп ойлаймын. Себебі қырғыз поэзиясында бізде біріншісінің ғана авторларымыз кішкене ғана бұл туралы жазбаса ешкімде тийлеген темалы да бұл чө. Но біздің Айнура ушул темаға қайрылып Валерий Абгаровичті қырғыз тілінде қотарып жатқанның өзі бұл қырғыз адабиятында жаңалық десем де болады да. Түйшікті ішіңе игілік қалаймын. Самай қаламын денсаулықты болып, жақындарыңменен, еліңменен ушул шығарып атқан китептерің көпчіліктің сүйменшікті китептер болсын. Самай қаламын игілік. Рахмат. Рахмат. Деген аялдар кеңешинде мен дагы мүчөмүн көп жылдан бери. Биздин жетекчибиз Сенуа Токтокан эжекеме берейин сөздү. Эжекем өзү. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин мекендештер, алыста жүрөсүңөр баарыбыз тең. Бул карабайсыңарбы, бул тагдыр буйрук экен. Баарыбызды ушул жака бириктирип, сен кайтасың бул күндө, мен кайтам ал күндө болуп, ушул жерден туштаган болуп, бири-бирибизди таанышып, мынакей ар кайсысы биздин кыргыз кыздар аябай күчтүү кыздар экен. Мынакей бирөө чыгармачылыгы, бирөөсү дагы бир бизнес жагынан, бирөөсү дагы бир жакшы бир өзүнүн жакшы сапаттарын
Орусия жеринде көргөзүп атат. Ошонун ичинде биздин камкору аялдар кеңеши быйыл 7 жылдын жүзү болуп атат. Акыркы 2 жылда ден соолугуна байланыштуу кичине мындай көп мероприятияга катышпай жатам. Азырда жаңы эле больницадан чыктым эле. Ошого карабастан дагы кимге Айнурага келип отурам. Биздин тиги эмебиз кыздардын аябай активный кыздар бар. Мисалы үчүн мынакей жазуучулар союзунун төрайымы болуп Самара Насырова деген кызым менен сыймыктанам. Россия именно бүткүл Россия боюнча бөлүм боюнча. Андан кийин биздин аялдар кеңешинин главный редактору болуп жана биз кылып жаткан иштердин баарын, СМСтин баарын ушул кыз аткарат. Анан Айнура болсо биздин ошо аялдар кеңешинин жазуу иштеринин баарын, котормочулук жагынын баарын ушул кыз аткарат. Азыр жана Дагестан боюнча айтпадыбы, биз ошол жака форум өткөрүп келгенде ошол жерде сахнада өзүнүн ырларын окуп, ошол жерде жазуучулар менен кезигип, азыр жакшы катнаштык, байланыштар түзүлүп жатат. Азыр Кудай буйрса, ошо ден соолугум жакшы болгондон кийин биз Турцияга чейин барып, Анталия бардык жерге чейин барып кыдырып келдик. Азыр жакшы боореки ден соолугум жакшы болгондон кийин бара турчу жерлерибиз толтура. Санкт-Петербург, Россиянын региондоруна чейин чыгып, көпчүлүк жерлерде форум өткөрөбүз, жакшы иштерди, кайрымдуулук иштерди да кылып жүрөбүз. Мынакей 1 февралдан баштап Кыргызстанга кетип атам, бул санаторияга. Ошол жактан барып дагы көп жерлерге кирип, бир кайрымдуулук иштерди дагы көп биздин аялдар кеңешинин атынан дагы жасап келген деп отурабыз. Ошонун ичинде мынакей биздин кыздарыбыздын жакшынакай ырларын, китептери, чындыгында айтканда 7 том, 6 том кылып жазып аткан Самаранын китептеринин баарын библиотекага чоң жана Бишкекте библиотекалар менен түзгөнбүз. Интернет онлайн китептерине дейин чыгарганга чейин, сүйлөшкөнгө чейин аракет кылып атабыз азыр. Ушулардын баарын чыгарып келебиз. Айгүл, сен эмне турасың? Кетип чыкпайсыңбы? Анан даже ырдабайм деген кыздардын мынакей майрамда ырчы кылып коюп атып, сахнада ырдап жүрөт, көп жерде жакшынакай кылып. Биздин кимдин Мээримдин апасы атайын Кыргызстандан келип, биздин тиги кеңештин көп мероприятиясына катышып, спонсордо болуп, жакшы иштерди бизге түрткү болуп, аксакал катары өзүнүн жакшы кеңештерин айтат. Анан эмне дейм, Айнура, ошо чыгармачылык, алтын калемиң улана берсин, биз сени ошо аялдар кеңеши не то что бир эмес, 5 жылдыр бизге кошкон салымың, иштеп аткан 7 дубандан бириккен кыздардын башын бириктирип, жакшы бул группага баягы жакшы сөз жан эргитет, жаман сөз жан кейтет дегендей жакшынакай ушундай коюп, жакшынакай сөздөрүн коюп, карып баягы группаны ачсаң жакшынакай сөздөрдүн баарын жазып турат. Ушундай алтын калемиң тиги учура берсин. Экинчи четинен биз сага эмнени айтабыз, жанагы апаң 80 жашка чыгып атпайбы? Ошонун жашына жеткен да бар, жетпеген да бар. Ошо апаңдын жашынан жетип бир кылым жашап, ушу жерге жана Чыңгыз Айтматовдун жолун жолдоп, биздин көп чыгармачыл инсандар бар эмеспи? Ошонун дагы жолун жолдоп, мынакей калемдештер бул жерде отурган эжекелериңди мындай сыртынан тааныйт экен. Бирок аттарын да жакшы билбейм да. Анан Асатил агайды көп жылдан бери биз Москвада чогуу жүрөбүз. Сиздин китебиңизди бүгүн көрүп, азыр угуп отуруп, ушунча ыраазы болдум. Баягы биз билесизби канчанчы жылдарда Абдыганалар болуп келгенде, мен сизди бир простой эле киши экен десем, аябай сизди дагы эме бартырбай көрсөм. Ансандай ушу сизге дагы ушуки чыгармачылык ишиңизге дагы ийгиликтерди каалайм. Анан отурган жердештериме баарыңарга эң биринчи адамга керектүү бул ден соолук экен. Кудайдан ден соолук телегиле, ден соолугуңар болсун. Анан бүгүнкү чыгармачылыгыңыз үчүн бул чет эле мындан ары дагы уланып биз
дайыма колдойбуз, сени жолдойбуз, дайыма аркаңарда канат болуп турабыз. Сен дайыма биз көкөлөтүп учуруп кармаганга кудуретибиз жетет. Өзүң билесиң, биздин кыз келиндер канча көп экен. Эми баары эле жумушта болушат. Бошогондор эме кылгандар келип калышты. Анан аялдар кеңешинин атынан Мореки Гүлдү, тойго барабызбы, кандай мероприятие кылабызбы, жол салмай да туруп. Анан муну дагы салып көрөт дагы, азыр биздин кызыбыз өзүнүн Кыргызстанда берип жүрген грамотасын тапшырып койсунчу. Добрый день, уважаемые гости, друзья. Сегодня у нас замечательный творческий день. Поздравляю вас с замечательным творческим днем. Желаю вам удачи, успехи. Армаңыздар, атактуу кадырман кыргыз элим. Амансыздарбы? Сиздер менен ушундай бир жакшы күндө көрүшүп отурганына өтө толкунданып дагы турабыз, кубанычтабыз. Кыргыз эли эзертеден эле улуу эл, байыркы эл. Андыктан ар бир кыргыз таланттуу, ар бир кыргызда бир эле пайыз эмес, 10%га чейин талант бар. Аны көптөгөн элдер өстүрүп, мынтип Айнур эже сыяктуу болуп, жакшынакай кылып эл алдына чыгарып, эл атат. Андыктан биз кыргыздар сыймыктансак болот. Бул да болсо биздин эзертеден ата-бабаларыбыздын баягы кыргыздын улуу тоолору, тоолордун бийиктикте жашап, ошол таза абадан дем алып, таза суудан, мөңгүлөрдөн аккан булактардан суу ичкендигибиздин таасири деп билемин. Түрк элинин бир жакшы макалы бар экен. Чопан истерсе текеден сүт чыккарын деген. Мунун кыргызчасы эгерде чабан кааласа текеден да сүт чыгарат дейт экен. Муну менен эмнени айтмакчымын? Биз ушундай аракет кылып ушул бөлөк элде, бөтөн жерде жүрсөк дагы өзүбүздүн кыргыз экенибизди унутпастан, өзүбүздүн таланттуу эл экенибизди унутпастан ушундай китептерди чыгарып, мына Асатил агамдын кече эле жакында выставкасы, көргөзмөсү болуп өттү. Ушуга окшогон жакшы өнөрлөрүбүздү, таланттарыбызды тутуп, өчүрүп калбастан чыгарып атканыбыз бул биздин жетишкендигибиз. Ооба, биз бул жерге эмне келдик? Иштегени келдик, албетте. Бирок эки тизгин бир чылбырды чогуу алып кетип, тирилик деп гана жүрбөстөн талантыбызды кошо өстүрүп атканыбыз бул биздин жетишкендигибиз. Ар бириңиздерге ушул жерге жөнөкөй адамдар келген жок деп ойлоймун. Ар биринин көөдөнүндө көлкүлдөп турган бир эргүүсү бар адамдар келди. Болгондо дагы Айнур эжеге окшогон, бизге окшогон жазуучу акындар жан дүйнөсү көлкүлдөп, баягы дөөтүнүн оттогу темириндей эрип турган, сөз баккан, сөз таптаган, сөз баалаган асыл инсандар келип отурасыздар деп ойлойм. Ушул жерге келгениңиздердин өзү дагы чоң кубат болот бизге. Чын ден соолук каалайм, ийгилигиңиз көп болсун. Ушул түйшүктүү ишти баштабапсыз туура. Графикалык ырды жазуу ар бир эле акындын, ар бир эле жазуучунун колунан келе бербейт. Буга дагы акыл эмгек маданияты кабат болот. Ошол негизи бизде бир анекдот бар го, көп сүйлөп койбодумбу? Кыргыздардын мээси масло боюнча кетет деп. Ошол масло мээни иштетүүнүн өзү ушул акындар, жазуучулар, анан сүрөтчүлөр болот экен да. Себеби биз изденебиз, мээбиз бөксөрөт дегенде, тамаша тарс эткенин бардыгы. Куттуктайм баарыңыздарды ушундай кызыбыз менен сыймыктаналы, бар болуңуз. Анан бизде жакында эле негизи Кыргыз улуттук жазуучулар союзу бар Кыргызстанда, эзелден эле. Жакында эле мен бөлүм башчы болуп шайланып келдим. Азыркы учурда төрагабыз Канибек Капашевич Иманалиев иштеп атат. 7 айдын жүзү болду иштегенине. Мага дагы 5 айдай болуп калды. Кудайдын кулагы кубансын.
алдыда жакшы иштер, жакшы пландар, жакшы проекттер бар. Ошолорду дагы ишке сиздер менен биргеликте, сизге окшогон таланттуулар менен биргеликте чогуу ишке ашырабыз деген үмүттөбүз. Анан куру кол келген жокпуз албетте. Ошол Каныбек Капашевичтин Жазуучулар союзунун атынан жакшы бир ардак грамотаны ала келдик. Иштериңиз, чыгармачылык иштериңиз илгери болсун, сизге ийгилик. Кыргыз Республикасынын Улуттук Жазуучулар союзунун ардак грамотасы менен Айнура Бекболотова сыйланат. Кыргыздын нарктуулугун, каада салт маданиятын өнүктүрүүгө кошкон зор салымы үчүн сыйланат. Кыргыз Улуттук Жазуучулар союзунун төрагасы Каныбек Иманалиев Капашевич, Кыргыз Улуттук Жазуучулар союзунун Россия Федерациясы боюнча бөлүм башчысы Самара Насырова Бакировна. Саламатсыздарбы, урматтуу кешенин коноктору. Добрый вечер, дорогие гости. Знаете, вот я человек, ну, мы все, конечно, читаем, да, стихи, как бы, любые произведения, но я человек далекий все равно от творчества. Вот, придя сегодня, да, я поняла очень многое для себя, да. То, что наша Айнура, вот, здесь предыдущие тоже отметили, она внесла такой очень большой такой труд, да. Это тоже самое большое вложение, да, между отношениями, да, вот получается. И в то же самое время вот в русской поэзии у нас, в русской поэзии рифма же, да, должна совпадать. А здесь у нас получается в киргизском стихотворении у нас тоже есть такая, как сказать, вот то, что она сегодня показывала, да, что все буквы, да, которые вот она рассказывала, должны тоже совпадать. И вот у нас Асатлава, да, сказал, что раз получается среди стольких наших кыргызских переводчиков, если вот Айнуру выбрали, да, получается ее труд намного как бы оправдывает. У нас в Киргизии очень много переводчиков, многих фильмов даже, да, вот если взять наши старые фильмы, да, на каком языке они, да, вот представлены, и то, что сейчас, вот, я думаю, что вот у Айнуры очень такое хорошее будущее, которое она сделает для нашей страны именно в этом в переводе. Я желаю Айнуре, конечно, творческих успехов. Люди творчества, они вообще, знаете, очень такие чувствительные, тонкие душой, да, очень такие добрые. И дай Бог, чтобы она всегда так оставалась, да, я очень горжусь, я, честно говоря, вот сегодня очень много для себя взяла. Вот. Еще представить. Да. Саламатсыңарбы, бүгүнкү Айнуранын чыгармачылык кечесинин биринен коноктоп, Айнуран чыгармачылыгын токтоттум. Билбегенди билгискен, мээге сезим киргизген, Китеп менин акылым, Китеп менин жакыным. Китептин тилин угалы, Айнура, сенин чыгармачылыгың бут болсун, келечегиң кең болсун, жолуң шыдыр болсун. Мындан ары дагы көп китептерди чыгара бер. Биз дагы, окуучулар дагы китепти окуп, сенин чыгармачылыгыңа кош колдоп колубузду сунабыз. Благодарность нашей Токтоканаджи, она после операции, недавно на позвоночнике сделали операцию, и несмотря на это, она пришла поздравить меня. Она купила билеты на 25 января, то есть на вчерашний день, чтобы вылететь в Киргизию. Она отложила, перевела, то есть билеты на другой день, чуть попозже, и специально вот с 2 часов она здесь сидит, поэтому я благодарна от всей души, Чум Рахман.
У нас в Москве есть большое иссыкульское сообщество наше. Все иссыкульцы собраны. Иссыкульцы это почему? В каждый регион, каждая область собрана в сообщество. И я являюсь дочерью иссыкульца, иссыкульская, иссыкуль это этим много сказано. И наше большое сообщество, именно здесь сейчас пришли мои уважаемые, дорогие аксакалы нашего иссыкульского сообщества. Я хочу их пригласить, пожалуйста. Во главе нашим председателем нашего иссыкульского большого сообщества Калыса Дулболдиевича. Моих дорогих идеешек, идея это такое обращение к старшей женщине по возрасту. Ава это по возрасту старшему мужчине. Такое как уважительное обращение. По старших поколению перевод мудрецов. И вот наши мудрецы представляют сегодняшнюю главным нашим Аксакалом председателя, извиняюсь, я волнуюсь. Переживай. Председатель Совета Аксакалов, Талай Аксакалов, Иссыкульской области. Саламатсыздар ма? Біздің қырғыз елі өзі негізі аябай талантты елдерден бар. Санымыз бойынша азбыз, бірақ таланттарымыз бойынша ең алтын орындарда тұрамыз. Ақындарымыз, манасшыларымыз, профессор, доктор, наук дегендер даже мына Москвада қанша. Анан талант деген особенно біздің көл, тоо, көл, бұлақ, ысығы, мұздағы минералдашқан бұлақтар көп та. Анан Айнураның таланты бұлақта ташты ойып шыққан бұлақ деп ойлап, құтатпай, іштен кейін чарчап келсе деміне қалса да бұнекей кітептерін жазып елімізге барлығымызға қызмат қылып жатқаны бұл аябай жақсы нәрсе да. Ана мен тілерім şu бұлақ солуасын, өмірі ұзын болсын, денсаулығы шың болсын, дағы дала кітептерді жазып елімізге таныла берсін. Ана мынакей Асатулла Қамыс біз барымыз танимыз, ақсақалдардың несі. Мен ойлаймын, 10-15 кітепті азыр алып тұрып, жөй ертең алауы, ақсақалдарға таратып қойып деген ойым бар да. Бізді ақсақалдар көп. Емнесі болса да бары грамотно оқығанды жақсы біледі. Телефондан сыртқарып кітеп оқышады. Ақсақал, өшетіп қойымыз. Сізді танып оқыған Айнұрға чоң рахмет. Саламатсыңарбы, құрметті жерлештерім, бүгін мен үшін айдан толқындан күндердің бірі болып отыр. Біз Иссыкуль ынтымақтастығының мүшелері болып отырмыз. Мына астыбызда ошол коомубуздун негиздөөчүсү Токтоган эже, сизге да чоң рахмат. 5 жыл, 6 жыл мурда сиз дагы башка биздин аксакалдарыбыз, агаларыбыз, эжелерибиз бар. Силердин негиздегениңизге чоң рахмат. Биз ошону силердин негиздегениңерди андан ары алып баратабыз. Сизге да чоң рахмат. Биздин эле кызыбыз Айнура, Асакаларга чоң рахмат, каймен күчү берсин. Силерге расмий түрдө сүйлөп коюн, арабызда турган бактылыктын өкүлдөрү өздөрүнүн ыңгайсыз сезип атат. Уважаемые гости, огромное вам спасибо, что сегодня пришли на презентацию нашего прекрасного девушку, кыргызскую девушку по имени Айнура. Я очень рад, она тоже из нашего области, Иссыкуль, по-моему, знают все, везде, во всем мире ее знают. Хочу сказать, что есть поэты, акыны, они известны только в своем народе. Они становятся известными во всем мире только тогда, когда вот такие девушки, как Айнура, другие великие переводчики, они в тени остаются. Сегодня вы правильно подметили, что порой мы о них даже не думаем, а мы читаем, когда читаем великие произведения, даже Пушкина,
Некрасова, других Толстого и нашего Чингиза Айтматова читаем, даже не задумываясь, кто их перевел. Только специалисты знают, открывают, кто же перевел. А многие об этом не знают, поэтому это огромный труд, равносильно писателю, потому что передать то, что они хотели написать на своем языке, и точную характеристику дать и перевести, это стоит очень дорого. Это как будто по лезвию ты ходишь, и шаг влево, шаг вправо, уже смысл теряет совершенно другую сторону. Очень рад вас увидеть, давно мы с вами не виделись. Я правильно говорю, да? Правильно, очень рад, очень хорошо говорите. Особенно вот про переводы, это колоссальный труд. И правда, переводчики остаются в тени, как правило. И хочу сказать, что благодаря таким переводчикам и другим переводчикам мы узнаем культуру других народов, другого поколения. Мы даже узнаем историю других народов, именно вот посредством то, что они передают о своих нравах, традициях своего народа. И такие переводчики, как Айнура и другие великие переводчики, они нам передают, мы узнаем. Есть еще, помимо своего народа, и культура других народов посредством чтения книг, великих книг. Буквально год тому назад я обратился к Айнуре, написать в срочном порядке, написать стихи про военнослужащих МЧС, это по-киргизски, у них был юбилей, посвященный 23-му дню мужскому. И там у меня работает знакомый, попросил помочь в проведении мероприятия. Когда я обратился к Айнуре, прошу тебя написать стихи, а я музыку. Сколько срок? Срок недели. Она как солдат. Строго через неделю она написала стихи. Я думаю, что в этом ей помогло, потому что ее супруг сотрудник МЧС, сейчас по состоянию здоровья не работает, поэтому ей и на пенсии находится, поэтому ей очень близко их труд. Мы спокойно спим, в природе случаются всякие и потопления, и пожар. Они всегда на чеку, всегда приходят на помощь. Первым, кто приходит на помощь, это сотрудник МЧС. Поэтому попросил, она написала, я музыку сочинил, передал в Киргизию. Там именно министерство, как раз вся министерство собрались и исполнила на стихи Айнур Бекбулотовой, на мою музыку. Заслуженная артистка Кыргызской республики Дильшат Кангелдиева исполнила. Очень понравилось публике, особенно министерству, до слез им понравилось. И буквально 5 декабря в филармонии, большой филармонии Кыргызской республики был концерт Дильшат Кангелдиева, и она исполнила уже хором. Сзади стояли же хор, солдат, военнослужащие МЧС, и пели эту песню. И в этом году представляется именно произведение Айнур Бекбулотовой на конкурс «Гимн МЧС Кыргызской республики». Спасибо большое. От всех наших... И, кстати, именно эта песня уже по радио уже звучит, и патент Кыргызской республики уже записан. Ты как автор, я как композитор. Как композитор, как автор, композитор и исполнитель Дильшат Кангелдиева. Поэтому тоже этим поздравляем. Мы ждем с большим волнением, когда же этот конкурс пройдет. Если благополучно будет, значит нашу песню, совместное произведение будет исполнять как гимн МЧС Кыргызской республики. И от имени наших вот земляков, вот здесь рядом стоят наши сестры, братишки, все они активисты нашего Иссык-Кульской области, у нас сообщество Ынтымаком, это дружба. И вот сказал, что вот кто-то здесь говорит, Чон Рахмат, и Орозава, и много-многие у нас есть. Мы продолжаем. И это сообщество создано тем, чтобы мы друг другу помогали,
вдали от Родины, не забывали о Родине, и тем не менее здесь тоже друг другу помогали. И которые перед вами стоят, они все активные члены, и вам тоже огромное спасибо от нашего сообщества, почетная грамота и денежное вознаграждение на ваше служение. Автор песен. Нет, прочитайте. Знаете, а вот исполнитель и оғончысы ушу киши. Ұрдап берсе, барымыз. Насчет по поводу Рудапери бойынша, говорит, самое есть музыкальное сопровождение, именно исполнение Дильшат Кангельдиева. Наверное, будет правильно. Если я буду подпевать, могу. Да, сейчас после нашего выступления. Да, у нас еще молодежь тоже сейчас пришла, старшие, сейчас старшие, потом молодежь, я просто не сказала. Айнура, ушундай биздин Ысык көлдө таланттуу кызыбыз бар үчүн баарыбыз сыйынып калабыз. Сүйүнөбүз, өзүнүн иштеп аткан, кылып аткан иштеринин баары өркүндөй берсин, ташкындай берсин, калемин таштабай, алтын калемге айлансын. Биздин элибиз ардактап, дамыктап турган айымдара ушундай графикалык түрүндө жазган поэзия бул сен биринчи болушуң керек биздин Кыргызстан боюнча деп ойлойм. До этого болгон эмес. Ошон үчүн бул дагы аябай чоң жетишкендик. Аябай сүйүнүп атабыз. У нас традиция мужчинам колпак, а женщинам платок. У меня сегодня как день рождения. Да, что день рождения. Вот. Спасибо. Да, спасибо. Добрый день, друзья. Я хочу поздравить Айнура с твоим творческим вечером и посвятила тебе несколько строчек. Разреши прочитать. Пусть будет вдохновение всегда, и музыка капризная с утра тебе горячие кофе доставляет. Пусть творчество питает креатив, новеньких изданий многотомных, и мысль твоя возносится на крыльях, и пусть живут в умах твои творения. Красота, любовь и позитив радуют, влекут и впечатляют. Яркость весь мир преображает. Гонораров огромных, из лавра венца и поэзии миллиард гигабайт. Добрый день, дорогие гости и соотечественники. Айнура Эже, и мы гордимся вами. Вам коротко скажу процветания хорошего в вашем деле и плодотворного процветания. И еще безлимитной энергии вам. Спасибо. Если вы разрешите, аққалы бағын киген кезде аспасын көк асманға тиген кезде мен дағы жолға шығам таңғы досым құлшақтай ой қырларын нұрға қошым ұлысым қырғыз жері ырдан бүткін сұлусым қырғыз жері нұрдан бүткін ыссы көл жердің көркі қырлар қашы адырлар топ ойлору чоқ
жүзді берекелі қырғыз жері, күн жүзді берекелі қырғыз жері. Içine koşup edelim. Uşu жерден келип таанышып атабыз, ушундай котормочулар болуп, анан биз китеп окуп, элдин тарыхын, каада салтын, атын билип жүргөнүбүз, ушундай адамдар бар экен, бар үчүн билип жүрүптүрбүз. Азыр билип атабыз, ошого чейин маани бербептирбиз. Китеп болсо окуп койчубуз. Ким жазган, ким которгон экен, ким жазган экени маанилүү болчу, ким которгон экенине маани бербептирбиз. Азыр ойлонуп угуп отурсак, аябай чоң эмгек экен. Көлөкөдө жүргөн эмгек экен да. Эл оозунда мисалы айтылбайт экен, бирок чоң эмгек экен. Чоң рахмат, ушундай адамдар көп болсун. Кийинки муундарга ошо ийиз калтырып, ошолорго өзүбүздүн каада салттын атты унутпай эстеп жүргөнгө салым кошот экенсиздер. Ошо ишиңизге чыгармачылык, ийгилик бар болуңуз. Колдойбуз сизде эжелерди. Айнура, биз сыймыктанабыз. Сизге чыгармачылык ийгилик. Сиз жазуучулар атында, поэтесса мисалы турган заттар жаңы сөз менен элдегендерибизге өтүндүрөй берсин. Биз урмат айткандай колдогонбуз. Sen menен жасасып көргөндө сыймыктанабыз. Күчөй берсин. Элиң үчүн, жериң үчүн ушинтип талпай иштей бер. Мен сонун ишиңиге ушунун дайыма биздин сыймыгыбыз болуп жүрө бер. В творческой жизни многие писатели, многие поэты как-то группируются и находятся в тесном кругу с другими своими как бы единомышленниками. Также здесь у нас, я всегда говорю здесь у нас, потому что я тоже, наверное, уже частичка России, да? И здесь я являюсь членом нашей большой многонациональной творческой группы, организованная уже 5 лет, сообщество литературное Ахтал, также Академии Рухбейни. И я хочу пригласить своих по духу, по мышлению, как сказать, родственных душ. Мы там все как бы как одна семья вдохновляемся, участвуем на конкурсах и как одна семья переживаем все за друг друга. То есть мы одна большая семья, именно литературная семья. И поэтому я вот представляю нашего основателя. Забыла слово. Основателя литературного сообщества Ахтал. Да, я волнуюсь, извините. Сыдханова Хайргуль и наших единомышленников и всех одногруппников именно Ахтал и Рухбейни. Здоровья, здравствуйте, гости дорогие, уважаемые. Поздравляю с сегодняшним днем. Это самое большое, очень даже, так сказать, в Кыргызстане первый раз такой перевод графический. Да и в России это в первый раз. В России не можем разобраться. У нас первый раз переводится такое графическое стихотворение. Да? У нас есть перевод его. А эти лет у них много переводов, но такие стихотворения в графическом виде первый раз в Кыргызстане. Это наша новая, так сказать. Я хочу что говорить о Айнур Эже. Айнур Эже
мы же люди землю сажаем корни, да? Для чего? Ну, семена сажаем сначала. Для чего? Потому что, чтобы она выросла корни, потом дерево, потом плоды, да? Вот Айнуреде сколько лет назад сажала семя. И потом уже корни появились. Это корни. Корни это кто? Она сама бекулотвал канапа, так сказать, своей круг творчества. Потом уже отросла дерево от этого. Это дерево, значит, ее работа, ее, как сказать, неустанная работа, да? Так правильно? Вот так. Из этого дерева, значит, появились плоды. Плоды — это вот эти все книги. Сначала вот это, да, потом вот это, потом вот это. Я хочу просто это говорить, отдать, чтобы она читала. И думаю, вот за этим плодом стоит больше таких хороших многолетних плодов. За этими книгами вы должны создать свой авторский смысл и вашу авторскую презентацию. Желаю счастья, творческих успехов, много-много. И вам Валерия Абкаровна. И вам тоже спасибо за книгу, за авторство. И хочу, я с пустыми руками не пришла. И мы являемся творческой академией Рухпейне. Во главе у нас стоит, конечно, я, но мой вице-президент, это вы знаете все, профессор, доктор педагогических наук Сулайман Рысбаев. Вот от Киргизстана у нас от Творческой академии Рухпейне почетная грамота награждается Валерий Галичан. За президент Международной творческой академии Рухпейне Сыдыканова Кайргуджондош. Спасибо вам очень. Вам это подарки от нас, от Рухпейне, от нас. Я надеюсь, все-таки будет сотрудничать. Да. Потому что это приятно очень получать подарки, но главное все-таки совместно работать. Повернитесь и встаньте в ряд с девушками для фото. Таким же почетной грамотой награждается Людмила Осокина. За вклад такой у нас такой хороший цветочек для вас. И аяғында бізден өзіміздің сөйлеспей жатқан. Өзіміздің Сықкөлбей чалқыған мүнезі бар, бардық жағынан келішкен десек те болады. Үй бөліп жатқандағы, шығармашылық чөйрөдө дагы мүнезі өзгөчө, кырс чалкы. Кез айтам да, Сықкөл деп чайпалғандан ақырын келіп, бұрышқа чайпалады, толқына, майда толқын қаптап келіп, чоң толқын болады па, бізде чоң эле толқын бірер болып кетеді. Барып суға сосын үшін қорқоз, бұл кішінің орысша сөйлегенден де қорқоз, бұл кішінің алдында Айнур Эженин дагы бир өзгөчөлүгү, чыгармачылык чөйрөдөгү өзүнүн тактыгы. Анан кийин ырларды проза түрүндө жазат да, проза түрүндө жазат.
поэзия, проза да түрүндө жазат. Ошол өзгөчөлүгү менен ушунча бийликке жетип атат деген оюм бар. Ушул эле почетный грамота менен награждается Айнура Бекболотова за вклад развития киргизско-русских отношений в области литературы и культуры. Для вас Айнура эже негизи Рух бейне академиясынын элүү медали менен сыйланган. Муза менен бирок ал жетпей калды Кыргызстандан. Электронный виде келип калган үчүн грамота тап келдик. Филиппин атынан Рух бейне академиясынан денежные призы. Бергеніңіздерге чоң рахмат. Қолдап баштап ушундай чыгармачыл адамдарды колдоп турсак, Кыргызстан Ойлай багандай жакшы күн болуп отурат. Себеби мындайда аябай эле сыймыктанып, биздин сыйыбыз, сыймыктанабыз деп айтканга биздин көп жактарыбыз бар. Мисалы Арыстанбек Гүлаш уулунун урпактарынанмын. Көлдөгү Жетакенин жеринде төрөлүп Жетакеге жээнмин. Ерманастын эли Талас менен Курманжан Датка менен Алымбек Датканын элине кудагыймын. Анан Хан Байтик менен Жантайдын Шардандын келини болом деп сыймыктансам, ошол сыймыктын үстүнө дагы бир жакшы чоң сыймык кошулду. Кыргыз адабияты менен кыргыз поэзиясына аябай кылдаттык менен түшүнгөн адамга графикалык ырларды чыгаруу менен эң чоң жаңылык киргизип атат. Бул тарыхта калат. Демек, биз бир жерде, бир кемеде сүзүп атабыз. Айнурочка, сага ийгилик. Жемишиң берген китебиң окурмандардын текчесинен түшпөгөн, элдин баарын кызыктырган, аябай жакшынакай китептерден болуп окурманын тапкан, жакшы китептерден болсун. Ийгилик каалайм. Бардык нерсе өзүңдүн жаныңда, кыргызча айтканда, жаныңда жарың болсун, жөлөй турган жакының болсун, ойлогон тилегиңдин баары болсун, каалаганың баары белем болсун, бейиң ысык көлдөй генем болсун деп. Саламатсыздарбы? Жаңылган сезим деген өрнү окуп көрдүңүздөр. Сүйүү бул жүрөктөгү аруу сезим. Сүйүү бул денеңдеги ысык демең. Сүйүүнү каалап турса эки жүрөк, эң ыйык, кереметтүү, назик сезим. Жашоонун миң бир түркүн жолдору бар. Жаңылбай тандап алган туура жагын, сүйгөнүңө жеткениңде кол кармашып, багытканың сезимдин бийик тагын. Сүйгөнүң баптаганың урмат сыйын, сыйласа жаркыным деп эркелете, махабат сезимдерин түшүн шартын, бакыттын мыңдан артык керегинде. Солыңыз чын болсын, ықматыңыз ұзын болсын, қалеміңіз көчей берсін, артыңыз алайға, даңқыңыз талайға жетсін. Асмас келді таныса керек. Мен жақында барып өте ұстафесін қолыңызды қармау. Ең бірінші барлықтарға денсаулық тілеймін. Баяғы сұлу деп махаббат тосолготу балгылдаган ким күйүп илебине албырбаган махаббат тоодон качкан кызыл түлкү мага окшогон грамды ташка чыгып алдырбаган деп акын жазып турат. А биздин байдылдар сагына коюп жазган экен: тууганым, мен ыр жазгандан качпаймын, мен ырымды ырдабай койсо ошондон качамын деген. Ошо сыяктуу мен сизде бүгүн китептин ачылышы ушуга чейин көп ачылыштар болуптур.
калпында болгон туугандар менен учурашпай туруп баштаптыр. Эң биринчи атам бир кошой жер деген башынан намыс бербеген, арыжылы жайлап табылды аргымак миңнен келмеден. Ат башы деген жердемин, Сарбагыш деген элденмин. Менин атым Азизбек, Насырдинович Илмирбектен сабак алгам. İşinizге игилип калган. Кой кадыр-бактуу экенсиз, өңдүү түстүү экенсиз, кенттүү экенсиз, сымбаттуу экенсиз. Сизди кандай кимдер гана сүйбөйт, эң биринчи апаңыз сүйөт. Курсагында көтөрүп койду. Керемет сөздөрдү орундатып, атаңыз, апаңызга ыраазычылык, туугандарыңызга ыраазычылык, сиздейди ушу тарбиялаган. Акынды дар сөз бар, акынды сүйбө сулуу кыз, акында жүрөктөр оксуз. Эгерде сүйсөң акынды, эл менен сенин ишемне, эжеке мага түссөң, бирок түштүң кишеңге. Ассаламу алейкум, амансыңарбы туугандар, бүгүн бир жакшылыкты кургандар. Жаркырап жайнап келгендер, ала тоо менен тең келген элим аман жатабы. Москөнү жердеген жерим аман жатабы, калайык калкың барыңа салам айтып жатамын, жакшылар аман жатабы. Эртеден бери байкасак келебет сөздү бүт айттык, өйдө менен ылдыйды, ылдый менен өйдөнү, орусча менен баарысын аралашып биз айттык. Элмирбек акын айткандай, элди сүйгөн эл болот, эл менен анда тең болот. Ушуну унутпай жүрөлү туугандар, жакшылыкты кайра кургандар. Алтындай болгон эжеке айнектей сөзүн баштайын. Бек болоту Айнура деп атыңыз туугамын, бирок затыңызды көрбөдүм, бүгүн көрүп жатамын. Көйкөлгөн эле көл экен, көл менен да тең экен, кагылайын эжеке. Илгери Союзубаганда Москөдөн окуп бүтүпсүз, аны жакшы билебиз. Чыңгыз айтмадыптым, бел медалын сиз салыптыз, көкүрөккө тагыпсыз. Ага жеткен да бар, жетпеген да андан көп. Жанатан бери но жакты карасам, медал деген карасам 1 килограммдан ашып кетиптир. Медалдын баарын эжеке аяктанып алган деп, эмгиче темселе бырдап жүрөмү, бир да медалга ээ эмес. Ошондуктан туугандар, жаркырап анда жарыдап жүрөлү, жакшылап өмүр сүрөлү. Кайда эле жүрсө кыргыздар, мынанда менин атамдай тебетей баштан түшүрбөйт. Теңири тоо менен тең болуп, Элмирбек акын айткандай, ала тоо менен тең болуп ар дайым эле жүрөлү. Кагылайын эжеке колуңан кармап турамын, кармагандын ою бар. Ой менен соңу бар. Сизде мен жака батереке сыяктуу өтсүн деген оюм бар. Сиздеги ырдын теңи мен жака кетсин деген кичине купуя сырым бар. Анча-мынча ыр жасам, калдыр шолдур ыр жасам, ошону айтып жатамын. Анда эмесе эжеке, кичине орусчадан ырдап кетейин. Блестите как золото, необычная женщина анда калган эжекем. Алтын эжеме мамам болуңуз. Жадырап жайнап келиңдер, айнанайын эжеке. Бир жерде айтып кетейин, туура анда түшүнгүн туугандар, тууралап сөздүк кетейин. Чыңгыз айтмадыптын медалын сиз алыпсыз. Ошону ким берген, эмгиче таң калып жатамын. Кыргызстанда 7 адам алышкан, көрсө сиз эле 7-чиси турбайсызбы? Ошону айтып кетейин. Кагылайын туугандар, кут болсун анда кыргызым. Кымбат бир тоодан элденбиз, кадимки кыргыз жерденбиз. Аскасы асман тиреген айтылуу кыргыз элденбиз. Эми мен ысык көлдөн кабар айтайын. Садыраке дегенден кадыраке деген бар, ошондон кабар айтайын. Кагылайын көлүмдөн күнгөй тескей тоосу бар, күйүлдөгөн дошу бар. Кагылайын ысык көл кереметтүү жер болот. Мынаны бул ырчы кызыбыз төкмөгө төгүп кетти го. Мына төкмө бир акын кызыбыз кой-койтордап кетти го. Кыргыздын салты көп болсун, каякта качан жүрсөк да алтындай болгон нагалар
ар дайым сөздү таңдасын, тараза менен тең болсын, тайманбай сөзгө эл болсын. Кагылайын эжеке ишиң анда оң болсын, жүргөн бир жериң той болсын. Которую мы говорили, да, про МЧСников. И можно, остальные поздравления будут уже за фуршетом, потому что время поджимает. Мы просто не успеем вас угостить. Со вчерашнего дня девочки готовили, чтобы вкусно вас угостить. Чакыруга дайым даяр, Кычалышта Апкарбай башын сайгар. Салмактуу ар бир баскан кадамыңа, Темирдей тартип сактап билим алган. Салмактуу ар бир баскан Вокалга катышып калдым эле, ал агайыбыз Кыргызстанга кетип калды. Анан ошо вокалда катышкан менен балаш Бактыгүл деген. Айнура эже сыйлыктанабыз, ошо Айнура эже менен ошол жерден таанышып калгам, таанышкандан көп деле болгон жок, бирок бүгүнкү эчени көрүп ушунчалык абдан кубандым да, өзгөчө ушул жаштарга мурунку нерселерди берүү азыр мне кажется анча көп умтулуп баратат. Ушунча
ырларыңызды угуп, ошо эмгегиңизди угуп, өзүмө жакшы колдурдум да. Мен сыйлыктагам, абдан сыйлайм эжени, ошо биздин вокалда жүргөндө дагы бизге көп нерселерди, жакшы насааттарды айтып, бизге жакшы нерселерди гана айтты да. Ийгилик, чыгармачылык, ден соолукта болуңуз, балдарыңызды жакшы көрүңүз, ушул сагыз эл менен сый урматын көрүп эле жүрө бериңиз. Өнөрүңүз өркүндөй берсин. Сизде эжелерибиз, байкелерибиз, баларыбыз көп болсун. Сиздердин тарбияңыздар менен биз дагы ушул чоң нерселерди артыңыздардан кылып сиздерди колдоп жүрө беребиз. Чоң ийгилик Аябай таланттуу адамдарга бай. Мен азыр сиздерге сахнага Айнагүлдү чакыргым келип атат. Айнагүл кече жакында мунун юбилейи болду. Айнагүл мен дайыма иш-чара өткөзгөндө Ак-Сүткө келип колдоп, ушул жерде канча көргөзмө болсо, ошончо көргөзмөгө келип болдоп, дайыма жакшы сөздөрүн арнап, жооптарды салып жүргөн, ошон үчүн ушундай подарок сага. Отдельно да Москвадан. Жекеле иштеп эмес, активдүү катышкандыгы үчүн. Сизге дагы өзүңүздүн атыңдан ушундай Москваны, в центре Москвы работать на таком месте, арендовать, предоставлять такую возможность всем творческим людям, да и всем, кто хочет проводить такие мероприятия, это большой труд. Я благодарна, я Иликтазим Гулам, чоң рахмат сизге. Когда я спросила, можно ли провести, Тамила Эжеке мне сказала, да, я напишу. Это как бы помещение не просто так дают через деканат, через приказ, это все знают, как это происходит. В общем, за это вам благодарность огромная, чоң рахмат. Ушинтип эле сиздин ак сарайыңыз элге толуп эле жакшылыктар көп болсун. Жалаң жакшылыктардын күбөсү болуп биз дагы жүрөлү. Пожалуйста, то время поджимай, пожалуйста, поворачиваемся и... Чай жеме, Bersin, bak bersin, budayım, bak bersin, budayım, ırıs bersin, durup bersin. İşiniz jüre versin. Ardayım itiniz jüre versin. Kadir ata, Sadır ata, Molda ata, bari koldosun. Ысыккөл ата колдосун, эли журтубуз колдосун, ала тобубуз колдосун, элибиз аман болбосун. Дәбір кыргызымдын кыпчып кетчү бир сөзү бар. Айгырыңар башка болсун, кулуңар ташка болсун. Жоргоосу болсо кызыңар минсин, гүлү болсо уулуңар минсин. Бир район эл болуңуз. Короңор кыктуу болсун, кошунаңар нагыш болсун. Минуточку, поднимите. Наша земля Заванева.